Ассалому алейкум, урматтуу Ош кабардын көрүүчүлөр, биздин мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2019 жылдын 7 апрели. Биз Ош шаардык борбордук Жапалак унаа базарындабыз. Бүгүнкү Портер, Лабо, Спринтер баалары кандай болду? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Эгер каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Биз чыгарылышыбыздын башында эле мындай арзан Портерлерден баштасак, 2001 жылы чыгарылыптыр. 2,5 объем. Мунун баасы арзан экен. 300 миң сом деп жатышыптыр. А бере турган жери 240 миң сом дейт. Акыркы колго тиер баасы. Чыгарылган жылын эскерте кетсек, 2001 жыл. Пробег 153 713 километр. А кабинанын үстүндө багажниги бар экен. Ушундай арзан Портер издеп жаткан болсоңуздар, номерин дагы айта кетсек, 0770 88 17 17, 0705 99 98 98 номерине чалып байланышыңыздар. Колго тийиши 240 миң деп айтып койду. А бул Портер тууралуу маалымат бере кетсек, 99 жылы чыгарылыптыр, 1999. Баасын болсо 300 миң сом деп жазып коюптур. Түшүп берсе керек, кеми бар. 0772 менен 14 34 58 же болбосо ал экинчи Мегакомун чызып коюптур, иштебейт окшойт. 300 миң сом. Нарашкалары бар экен. Бир аз косметикалык иштери бар экен автоунаанын. А бул ак Портерди көрсөтө кетсек, 2003 жылы чыгарылыптыр. Бул Портер болсо, Портер 1 үлгүсүндөгү автоунаа. Чыгарылган жылы 2003, 2,5 объем, 350 миң сом деп жазып коюптур. 0771 менен 34 03 81 номерине чалып байланышыңыздар. 350 миң деп жазып коюптур. Кеми болсо керек. Бул мен биринчи жолу көрүшүм, газ менен жүргөн Портер экен бул. Газ коюлуптур. 2000 жылы чыгарылыптыр. 350 миң сом кеми бар дейт. Газыны көрсөтө кетсем, бул жерге атайын газ орнотулуптур. Үнү дагы эле чыкпай калат экен газ коюп койсо. Өзүңүздөр көрүп тургандай, газ бачогу орнотулган экен. 350 миң сом кеми бар деп турат. Учурда нарашкасы жок экен. Кайсы канал бул? Бошко бар. Муну ээсинин өзүнөн мына уга кетсеңиздер, газ канча литр газ батат эми буга? Буга 70 килограмм. 70 килограмм газ батат. 1000 сомдук газ менен 300 километр 300 жүрөсүз. километр жүрөсүз. 36 миң жүргөндө алганмын, азыр 40 миң болду. 40 миң. 4000 километр 40 миндиңизби? миң километр айдадым. Бул газды өзүңүз койдурдуңузбу? Жок, заводской, ошо Кореядан ошондой келген. Газ менен келгенби? Газ менен келген. Газ менен келиптир. Ушундай газ менен жүрчү Портер издеген болсоңуздар, номерин көрсөтө кетсек, 0551 менен 07 55 02 550 менен 75 52 60 номерине чалып байланышыңыздар. Заводской газ экен бул. Номериңизди жазып алайын. Жүргүзүп коюң эле. Мына азыр сиздерге учурда жүргүзүп дагы көрсөтөбүз. Үнү деле чыкпай калат экен жүргөндө бул. Мына учурда жүрүп турат автоунаа. Эч кандай жүргөнү деле байкалган жок. Бул көк түстөгү Портер автоунаасын көрсөтө кетсек, Муну дагы 350 миң сом деп жазып коюптур. 0552 менен 17 05 05 номерине чалыңыздар. 2002 жылы чыгарылган, баасы 350 миң. Канчага бересиңер эми муну? 300гө беребиз. 300 миңге беребиз дейт. Варианттары жокпу? Төрт эшиктүү портер болсо, алмашабыз. Дубль кабина портерлер болсо, алмашуу жолдору бар экен. Ошо дубль кабина да, төрт эшиктүү. Учурда моторлорун дагы көрсөтө кетели сиздерге. Жакшы абалдагы портер. Берчү ценасы 300 миң. Номерин кайра кайталай кетсек: 552 менен 17 05 05. Дубль кабина портер болсо, алмаштырабыз дейт кайра эле. Бул портер автоунаасын көрсөтө кетсек, 2000 жылы чыгарылыптыр. Баасы 350 миң сом деп турат экен базарда. Канчага бересиң болушу? Отличный состояние дейт. 2000 жылы, 2.6 объемдо. 0772 62 52 03 номери менен байланышыңыздар. Мына, урматтуу портер сүйүүчүлөр, портер ышкыбаздары, ушул портер алыныптыр. 2002 жылы. 2002 жылы чыгарылган экен. Базардагы мына болуп жаткан реалдуу гана бааларды дагы көрсөтө кетели. 300 канча калдым дедиңиз? 115 миң. 315 миң сомго ушул автоунаа алыныптыр. Салыштырып көрүңүздөр базарларды. Мына базарда болуп, сатылып, четке чыгарып койгон автоунааны сиздерге көрсөтүп жатабыз. Бул портер эки үлгүсүндөгү свежий портерди сиздерге көрсөтө кетсек, көпчүлүктөрдүн суранасыздар свежий портер деп, родной краска экен. 2010 жылы чыгарылыптыр. 2.6 объемдо. 0773 01 51 11 номерине чалып байланышыңыздар. 520 миң сом кеми бар экен бул портердин. Бардык тетиктери, краскалары родной. Наращкасы жок, эскерте кетсек. Мына салонун да көрсөтө кетсек, кожаный салон экен. Өтө жакшы абалда. Наращка коюлбады, келген боюнча дейт автоунааны. Бул портер автоунаасы болсо 2000 жылы чыгарылыптыр. 2.6 объемдо. Баасы 350 миң сом кеми бар. Нак акча болсо, 320 миң сомго беребиз дейт. Варианттары бар экен. Жеңил автоунааларга үстөк кошуп алуу жолу менен алмаштырылат экен. Эгерде ушундай автоунаа издеп жатсаңыздар, 71 менен 67 00 94 номерине чалып байланышыңыздар. Бул өтө жакшы абалдагы портер экен. Көрүнүп турат. Краскалары дагы. Канчага бербедим дедиңиз? 375. 375 миң сомго бербедик дейт ушул портерди. 2002 жылы чыгарылыптыр. Баасы 420 миң сом деп жазып коюптур. 375 миң сомго сатылып алыптыр, эскерте кетсек. Эгерде ушундай автону издесеңиздер, 556 менен 85 85 79 номерине кайрылыңыздар. Сиздердин суранычыңыздар боюнча арзаныраак орточо баалар тартып жатабыз. Мына арзан лабо сатылат экен. 94 жылы чыгарылыптыр. 140 миң сом. 0779 28 33 18 номерине чалыңыздар. Эгерде ушундай арзан лабо издеп жаткан болсоңуздар. Ого тийиши 120 миңге берилет. 120 миң сомго беребиз дейт, колго тиери. Бул лабо дагы сатылат экен. Баасы 140 миң сом экен. Арзан лабы издеп сурагандарга, бул 92-жылы чыгарылыптыр. 140 миң сом. 557 00 20 47. 140 миң сом кеми бар, эскерте кетсек. А бул портерлерди бул лабону көрсөтө кетсек, кечиресиздер, мунун нарашкасы бар экен. 2002-жылы чыгарылыптыр. 0,8 объемду. Баасы 220 миң сом, кеми бар. 07 75 66 30 70 номерине чалып байланышыңыздар. Бул лабо тууралуу кенен маалымат аласыздар. Бул лабону көрсөтө кетсек, мына даяр тентовой лабо сурагандарга, жылы дагы жаңы экен бул лабонун. 270 дейт баасына, 2013-жылы чыгарылыптыр. 0,8 газ экен. 2012-жылы чыгарылган. 0550 менен 05 00 60 же болбосо 0555 61 70 05 номерине чалып байланышыңыздар. Даяр экен тенттери менен, заводской. Бул да заводской тенти менен лабо. 0,8 газ, 2015 жылы чыгарылыптыр. 300 миң сом кеми бар экен мунун баасы болсо. 552 менен 06 66 10 номерине чалыңыздар. Свежий лабо издеп жаткан болсоңуздар. Бул лабонун болсо баасы болсо 280 миң дейт. 2014 жылы чыгарылыптыр. Газ. 552 менен 06 66 10 номерине чалып байланышсаңыздар болот. 280 миң кеми бар. 2004-жылы чыгарылган лабону көрсөтө кетсек, нарашкалары менен экен. 200 миң сом кеми бар деп турушат. Бензин. 07 78 47 33 63 номерине чалып байланышыңыздар. 200 миң сом кеми бар. Свежий лабо издегендерге свежий лабо экен. Чыгарылган жылы болсо 2015 жыл. 0,8 газ, свежий. 550 менен 91 07 77. Нарашкалары жокпу? Нарашка кааласа, акчасын келишсек, нарашкаларын кылып беребиз дейт. Учурда нарашкалары жок. Баасын канча дедиң? 290 кеми бар. 290 миң сом кеми бар экен. Свежий лабо. Гигант 814 грузовой автоунаасын сурагандарга, Mercedes Гигант баасы 500 миң сом экен. 91-жылы чыгарылыптыр. Объем 4. 07 73 03 14 14 же болбосо 77 менен 20 28 40 номерине чалып байланышыңыздар. Гигант 711 Mercedes жүк автоунаасы, будкалуу. Бул мос болсо чоң мос экен. А средний коробка дейт. 550 миң сом кеми бар экен баасы. 91-жылы чыгарылыптыр. 07 73 менен 82 00 33 же болбосо 76 менен 19 40 41 номерине чалып кенен маалымат алыңыздар. Ушул автоунааларда көп суранып жатасыздар. Дубль кабина. Бул Mercedes дагы көрсөтө кетсек, жүк автоунаасы. 95-жылы чыгарылыптыр. Объем 4, интертурбо экен. 500 миң сомго бербей жатабыз дейт. Окончательно 550ге берем дейт. 07 75 22 12 02 номерине чалыңыздар. Жакшы капитальный ремонттон өткөн автоунаа экен бул болсо. Мындай дерзкий Спринтер дельфиндерин сурагандарга, 2012 жылы чыгарылыптыр бул автоунаа болсо, 20 орундуу, 2,2 объемдо. Бул. Салонунда сиздерге көрсөтө кетсек, 20 орунду, заводской сиденьялар менен 15 000 АКШ долларын сурап жатышыптыр. Азыр сиздерге номерин дагы айта кетебиз. Көрүңүздөр автоунааны. Той кечелерге ушундай автоунааларды көп тартып бер деп суранып жатасыздар. Базарды карап, жакшыларын сиздерге тартып көрсөтүшкө аракет кылып жатабыз. Краскалары, жасалгалары бардыгы родной, заводской экен. Ушундай автону издеп жаткан болсоңуздар, 551 менен 18 51 89, 76 менен 51 18 89 номерине чалып байланышсаңыздар болот экен. А бул Мерседес Спринтерди көрсөтө кетсек, узунунан экен. 2001 жылы чыгарылыптыр, 2.2 объем. Баасыны 7000 деп жазып коюптур. 0556 45 10 05 же болбосо 70 менен 45 10 05 номерине чалып байланышыңыздар. 7000 АКШ доллары. Бул 16 орунду Мерседести көрсөтө кетсек, 16 орунду экен. И баасын 200 миң сом кеми бар деп турат. 91 жылы чыгарылыптыр. 2.9 объемдо. Өзүңүздөр көрүп турасыздар автоунаанын состояниясын. Эгерде ушул автоунаа кызыктырса, 0773 менен 59 15 38 же болбосо 05 07 00 58 57 номерине чалып байланышыңыздар. Эскерте кетебиз, двухскат болуп бөлүнүп кетет экен. Бул Мерседес сапог сурагандарга баасы 150 миң сом экен. 90 жылы чыгарылыптыр. Марка Мерседес Бенц 2100, 90, 2 объем, 8-10 расход кылат экен. 150 миң сом. 0772 80 97 55 703 07 38 91 номерине чалып байланышыңыздар. Мунусу болсо односкатный экен. Урматтуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, биз жыйынтыктайбыз ушуну менен. Сиздерге эмне керек, кайсы автоунааларды көбүрөөк тарталы, өз оюңуздарды комментарийге калтырыңыздар, биз ошого карап сиздерге тартып беришке аракет кылабыз. Саламатта калыңыздар.